Акыретте кеткенге чейин ушу жерди, жолду, тротуарду мен бүтүрүшүм керек. Бүтүрмөй сайын Таалайбек Сарбашевди мен жанын койбойм. Мен айтканмын: урматтуу мэр, депутаттар иштебей атат, депутаттарды таратыш керек десем, ону мен гана билем дейт. О, мыйзамды мен дагы билем. Мыйзам: депутаттар эл атынан барып шайланып барды, а депутаттар элдин атынан мэрди шайлады. Ошону урматтуу мэр дагы билип койсун. Мен өзүмдүн укугумду жана бала чакамдын укугун коргоп алышка кудуретим жетет и жетет дагы деп баса айтып кетем. Менин балдарымдын баардыгы юрист, эч кандай менде коркунуч жок. ТВ Медиа деген телевидениени чакырып алып келип тарттырдым эле, ого мэр тарабынан үстөмдүк кылыптыр, анан МЧС тарабынан үстөмдүк кылыптыр. Ошолордун баардыгы бар менде. Мен мына, кудай кааласа, бүгүн 24-ү, 1-декабрь күнү Бишкекке учам, кудай кааласа, билет даяр. Ого чейин урматтуу мэр, мэрдин вице мэри Жасур Азимов келбесе, мен үстүнөн арыз жазып таштап коем. Баардыгыбыздын укугубуз бирдей. Анан кара, машина келе жатканын ала. Болду, эми ашар жолунда буну өткөрөбүз. Ана жерде Борон, Ош шаардык ички иштер кызматынын жетекчиси, милициянын полковниги Боронов Мураттын мойкасы бар, автоунаа жуучу жайы бар жана май алмаштыруу жайы бар. Ону эң жакшы билем, ону күйөө баласына оформить этип койгон. Ону мен маалыматты так. Ана бир 200 метр жерге лоток басыш керек, басышыбыз керек. Ушу жардам бергиле кайрымдуулук үчүн деп элдин атынан барам да. Мына жамгыр жааган сайын менде кыжаалат, көрдүңбү, суунун келгени. Мына биздин, мен экскаватор алып келдим эле, 2 күн токтоп турду ана жерде. Вице мэр Жасур Азимов келем деген боюнча келбей койду. Бул окшогон мэрлердин кереги жок да бизге, вице мэрлердин. Эл үчүн иштеген вице мэрлер керек. Мына мен эми телевидениеге ушу болгонду чыгарып эм. Иштебесе, зачем бизге? Мурунку Өмүрзаков Сүйүн коюп кеткен, милициянын полковниги болуп, Сүйүндүн аркасында жүргөн Зулимов Шакир азыр куугунтукта жүрөт. Мына Жасур Азимов дагы кээ бир жерлерди сатып ийбеш керек, ошодон сак болушубуз керек. Сарбашев Таалайбектин кантип келип мынау Красноярскийде жүргөнүн, анан келип базарком болуп калыптыр, базаркомдон бухгалтер болуптур, анан кантип аким болуп калды, кантип ыйгарымдуу өкүл болуп калды деп эле айтып атпайбы ТВларда. Эми биз унчукпай эле коеюн дедим эле, айтылбаган сөз эле айтылып кетти. Эң менин көйгөйүм ушул. Мына бул жерге кыргыздын макалы бар: бир көр казган сообап экен, бир жол жасаган сообап экен. Анан жолду тоскон только барып тозокко барып түшөт экен. Мына Идаят апанын архитектору и Идаят апа өзү дагы барып тозокко түшсүн. Элди ушундай кайгыртып атат. Мына карабайсыңарбы, мына жерде турбаган эле да, мына жерден чыгат эле. Мага мына эми бүгүн эметем, буну жарыялам, биринчи күнү барам. Мага Жасур Азимов биринчи күнү келсе келет, УГДнын жетекчиси, капиталдык строительствонун начальнигин, жетекчисин ээрчитип келип, архитектуранын жетекчиси Ажымурат Жолдошевду алып келиш керек мага. Мына кара, эмесинин жолунда айдап өткөн, көрдүңбү? А жанында адамдар өтүп кетсе, ошо адамдардын кийимин, аброюн, абийирин кетирет да бул. Бул оскорбление человека дейт. Мыйзамда айтылган. Мыйзам жана абийир дейт. Мыйзамдын, абийирдин негизинде биз жүрүшүбүз керек. Жогорку мен мээрмин деп эле отуруп алган адам. Элдин мээри болгондон кийин элге кызмат кылыш керек. Мен Таалайбек Сарыбаевден дагы коркпойм. Менин корко турган дагы жайым жок. Менин бир бутум көрдө, бир бутум жерде. Мен ушу кетериме, акыретке кеткенге чейин ушу жерди, жолду, тротуарду мен бүтүрүшүм керек. Бүтүрмөй чайын Таалайбек Сарыбаевди мен жанын койбойм. Рахмат көңүл бурганыңыз үчүн. Тендерге ошого түшөт экен, ажимиш экен. Бир жолу барсам приемуна, галошчон чыкты. Этиканы сактабай галошчон чыкты. А кийин сурашсам, ажы экен, ажы деди. Ажы болсо, машы кийип алсын дагы, галошун чечип коюп, бизге окшогон жарандарды жакшы мамиледе кабыл алсын. Жыңай эле кабыл алганы туура келбейт да бул. Бул өзүнүн менменчилдигин көрсөтүп атат. Бул бир, анан экинчи негизде мына жол боюнча мынаны Азизбек Жунусовду мен мына асфальттын жийелип кеткен үчүн Азизбек Жунусовду берем, УКСтун, УГДнын башчысы. Жана Идея апаны берем. Динатты берем. Динаттын жетекчиси Дүйнөкан эже. Демек, буну биз ашар түрүндө бүтүрөбүз. Мен номер 4 Ак аймактын кеңештин төрайымы Нурила Камиловна Кочкорбаевага 22 ноябрь күнү шаардык кеңештин төрагасы Жапар Туратовичтин жылуу кабыл алуусунан кийин келип, Нурила Камиловнага менен кеңешип отуруп сүйлөштүк. Нурила Камиловна мамлекетте жок экен. Жапар Туратович 50 000, 30 000ден 50 000гө өткөрүп берем деди. Андан кийин мен мына мен азыркы биздин үйүбүздүн капталында үй салып аткан ишкана МК Жилстрой сообапчылык үчүн 80 000 акча өткөрүп берем деди. Бул лотогу кымбат экен да. Ага экинчи домдон мына ага жерден неме боюнча немени, сууну чыгарып кетишибиз керек да, анау жерде арык бар. Ошо арыкка чыгарып салып ийишибиз керек. Анан мына жерде Байказаков Алимжандын дагы машина жуу, унаа жуучу жайы бар, мойкасы мындайча айтканда. О Алимжан Байказаков Бишкектен болгон, Бишкекте тургандыгына байланыштуу счетный палатада. А ону Ош шаарда 18-үйдө турган Ош шаардык мэриясында иштеген бир инилерине өткөрүп берип коюп кеткен. Муну дагы эске алып, буга дагы кичине ошо ишкерден, ошо инисинен акча сурайбыз. Эми мамлекетте жок. Муну биз токтомдун негизинде, шаардык кеңештин, аймактык кеңештин токтомунун негизинде ашар жорунда бүтүрбөсөк, айла жок болуп калды. Урматтуу мэрибиз Сарыбашев дагы өз чөнтөгүнөн салымын кошобу деген үмүттөмүн. Ушуну кайрылып жатам. Көрдүң, мына Динат рестораны тосуп алгандар, уже печка блогунун жарымына, 1,5 метрче суу көлдөп калды. А мынягы шагыл болгондуктан суу баардыгы мына алтынчы үйгө келип атат. Ушу алтынчы үйдүн жашоочулары дагы көңүл буруп койсо керек эле деп ойлойм да. Сарыбашев Таалайбек Насырканович. Мына кандай адамдар өтүп кыйналып, кыйынчылык болуп атат. Суунун эң эле чекеси мына. Мына чекесинде турабы, мына чекесине, мына. Ал эми мыягына болсо Кызыл Ачыктан өтөт мына. Эмне үчүн Арзыбек Жунусов уктап атат? Эмне үчүн Ош шаарынын мэри уктап жатат? Ушуга окшогон элдин көйгөйүн чечпей. Прокуратурага арызданам. Жогорку прокуратурада дагы, мындайча айтканда, таанышым бар. Шаардык прокуратурада дагы таанышым бар. Сотто таанышым бар. Эч кандай, мен только Кудайдан корком. Ошондуктан мен Таалайбек Сарбашев ушинтип сүйлөп кетишим керек. Тез аранын ичинде жасап алса, Ашар негизинде тез арада бүт жасап алса, мына жерде 20 метр, 30 метр асфальты үзүлөт. Кийин ону шаар башчысы жасабайт. Мына үйлөргө зыян болот, көрдүңбү? Мурун, илгери бул жерден 1 эле метр эле. Азыр 3,5 метр ояка кетип атат. Рахмат мына үйдөгү жашоочулар унчукпай турганына.